40-күн. Бүгүн өзүмдүн үстүмөн иштеп атканыма 40-күн болду жана күндө жаңы жетишкендиктер үчүн, жаңы ийгиликтер үчүн жалынам. Бул күндөрдө мен өзүмө чоң күчтү тарбияладым жана өзүмдү ушул сөздөрдүн жардамы менен түздүм: Мен ыраазымын сага, Кудай, баардыгы үчүн жана билем, сен гана чындыкты билесиң. Мени туура жолго сала көр. Менин сөздөрүмдү ар биринин жүрөгүнө жеткизе көр, ким аларды уккусу келсе. Мага түбөлүк окуучу болушума жана акылман адамдарды угушума жардам бере көр. О Кудай, мен ушул минутадан баштап күнүгө өзүмдү тааныгандан жана өзүмдү окууга шыктандыргандан баштайм. Менин бардык ишиме ийгилик бер. Өзүм тандап алган жолдо татыктуу кетишиме жардам бер. Мен сенин жардамың менен алдыга баратам. Сенин жардамың менен гана жаңы нерселерди билем. Бардык жаңылар эскилерди алмаштырат. Мен жаңы адаммын жана мен баарынын дайыма жана баардыгынан ыраазы болгонго жөндөмдүү адамдын өзүмүн. Муну сезгенге жана түшүнгөнгө менде акылмандык жетишет. Байлыкты өстүрүш керек экенине мен ишенем, мөмө бергичекти, бакты өстүргөндөй эле, жана көп бактарды тигиш керек. Мен ошону жасайм. Баардык мүмкүн болгон сфераларга акча салам жана өзүмдүн мүмкүнчүлүктөрүмдү, убактымды, акчамды мурда жазган баардык багыттарга салам. Мен үй бүлөсү, балдары, достору жок акча менен эле бай болгум келбейт. Мен жашоонун баардык тарабынан бай болгум келет. Акча эч убакта сүйүүнү, достукту алмаштыра албайт. Мен эч убакта ишенбейм акча менен ишенимди, сыйды, боорукерликти алмаштырса болот дегенге. Акча финансы дүйнөсүндө кызмат кылат. Материалдык байлыкка эмгекти сүйүү менен жетесиң, а ички дүйнөнүн ачкычы — кызмат. Өзүңдүн досторуңа кызмат кыл, ошондо алар көбөйөт, алар ишенимдүү, жакын болот. Өз элиңе кызмат кылыш керек, ошондо сыйга, авторитетке жетесиң. Бул эки башка жол катар кетет, бири бирин толуктайт, бири бирин бекемдейт. Акча менен сүйүү бири бирин толуктайт, акча менен бакыт бири бирин толуктайт, акча менен ден соолук бири бирин толуктайт, акча менен өз ара сыйлашуу бири бирин толуктайт, бирок эч убакта алмаштырбайт. Мен ушул идеяга ишенем жана ошого берилем. Мен ички дүйнөгө, духовный дүйнөгө кызмат кылам, мурда айтылгандардын баарына татыктуу болуш үчүн. Материалдык дүйнөдө эмнеге татыктуу болсом, ошого жетем. Кудайдын жардамы менен мен өзүмдүн өлкөмдөгү, дүйнөдөгү эң бай адамдардын бири болом. Мен мыктылыкка умтулам жана көп нерсеге татыктуу болом. Мен ошого ишенем. Менде ийгиликтүү каалоо, жетишкендиктерди каалоо бар. Мен өзүм менен сыймыктанам. Мен бактылуумун. Күндөн күнгө дайыма жана баардык жагынан менин жашоом мыкты болуп баратат. Өзүмдүн үстүмөн иштеп атып, күндөн күнгө кынтыксыз адам болуп баратам. О Кудай, менин молитвамды кабыл ал жана мени мурдагыдан да кемчиликсиз кыл. Мен билем, менин кылгандарым идеалдуу эмес. Билем, мен дайыма эле туура кылбайм, бирок билем, ар бир адам мыкты боло алат. Ар бир адам жаңы китеп окуганга жана алдыга басканга жөндөмдүү, эгер ал аны кааласа. Баардыгы сенин эркиң менен.